Мынакей, Хасет эжебиз. Кандайсыз, эже? Эс жакшыбы? Майрамыңыз менен мен сизди куттуктайм. Жакшыбы? Жакшы карап атышабы? Жакшы, мынандай карап. А, жакшы. Тамак убагында берип атабы? Жакшы берип атабы? Куттуктайбыз, апа, сизди. Ошо оорубаңыз, бар болуңуз, аман болуңуз. Ушул мына кичине эшикке чыкканда бир шириндик алып жеп турасыз. Болуптурбу сизге? Рахмат, балам. Келгиле, мына. Жүзүшкө чыктылар. Болуптур, эже. Майрамыңыз менен куттуктайбыз, а? Жакшы отуруп. Оорубаңыз, бар болуңуз, аман болуңуз. Болуптурбу? Рахмат, келгендерге рахмат. Жакшы болуңуз. Мен дагы бир жолу сиздерди бүгүнкү 1-октябрь, эл аралык карылар күнү майрамыңыздар менен шаардык мэриянын атынан, аппараттын атынан, жалпы эле шаардык балдарыңыздар, жаштардын атынан бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Эми барысы бардын ырысы бар деп жакшы сөз бар да. Биз сиздерди дайыма урматтайбыз, сыйлайбыз. Сиздерди бүгүн ушу 1-октябрь эле эмес, башка күндөрү дагы биз дайыма сиздерди урматтап, сыйлап жүрүшүбүз керек. Мына мен көп жолу ушул жерге келип, сиздер менен жолугуп, акыбалыңар менен таанышып кетип жүрөбүз. Буга чейин да келгенбиз. Мына өткөндө дагы келип, ушу бир демөөрчүлөр менен келип, мына силерге жакшынакай шартта жашасын деп, мына ушул корпусту баштады. Бул дагы жакын арада, Кудай буюрса, бүтүп калса, анан ушу жаңы имаратка киресиздер. Баардыгы сиздер үчүн болуп аткан шарттар. Мына мамлекет тарабынан сиздерге баардык мына социалдык колдоо болуп атат, убагында алып атасыздар пенсияны. Мына азырдан болсо дагы пенсияны Кудайым колдоп, сиздерге ушул мамлекет тарабынан дагы көтөрүп берип атат. Шаардык мэрия дагы биз өз колдообузду дайыма сиздерден аянбайбыз да. Рахмат. Ошо бар болуңуздар. Бүгүнкү күндө майрамдык маанайда болот. Рахмат. Биз сиздерге Урмат кылып келгениңизге рахмат сизге. Рахмат, чоң рахмат. Анан эми ушул кичине ушул мына кыш келе атат. Анан сиздерге бир жакшынакай мына кийип жүрсүн деп ушул белектерди алып келдик, э. Мына кийгизип коюңуз. Мынаны колдогон окшойт, э. Келиңиз. Ачпайсыз. Мына. Если у кого большие, маленькие. Келиңиз, кийгизип коелу, мына. Рахмат, Жакшы кийгизип коесуз, э? Мына кийиңиз, мына. Мына. Кийгизип, э? Кара чачың агартып, бизди чоңойттуң. Тарбия тунук билебиз, балдарыңды чоңойттуң, урмат сыйыңды. Мына мынау белектер, мына Ошто унаа базары бар, спорт комитет бар, мына социалдык коргоо башкармалыгынын жетекчиси өздөрү турат, жалпы мэриянын кызматкерлери, ушулар баардыгы болуп, мына сиздерден кабар алып коелу деп, мына таң атканда эле биринчи бүгүн сиздерге келдик, ушу сиздерди сурап кетели деп. Эми мына жетекчиңиздер отурат, мына апалар айтып атат, баардыгы жакшы ысык тамактарды берет, эртең менен ушинтип кашаларды берет, түштө первый, второй тамакты берип, мына жакшы карап атат деп, мына айтып берип атышат. Мен отуруп алып сурадым да, кандай караган. Анан эми ден соолук каалайм дагы, дайыма ушундай күнүңүздөй оорубай, майрамдык маанайда болуңуздар. Биз тез тез келип кабар алып турабыз. Мен мына жетекчиңизден дайым сурап турам, кандай болуп атат деп. Өткөндө да келип, мына ушул имаратты баштаганда келип кеткенбиз эми. Анан анын кандай маселе болсо, биз дайым келип кабар алып турабыз. Болуптурбу? Рахмат. Бар болуңуздар. Дайым келип турасыз. Ишиңизди алигинде баштаганда эле биз да баштадык. Кудай сизге, Алла Таала сизге жакшылык берсин. Ушундай пендеңизден кайтпай жүрө бериңиз. Катерине бир жашап. Эжебиз мугалим экен, мына көп мына окуткан балдары азыр Жогорку Кеңеште депутат дейт, мына жакшы кыргыз тил адабияттан сабак берген апабыз экен. Келиңиз. Мен азыркы заманда мен ушундай ойлоп атам: карыларды сыйлаган жаштарыбыз көбөйүп баратат, гумандуу жаштарыбыз көп. Ушундай жакшынакай маанайда бизди жоктоп, биринчи жолу эртең мененки маанайда келгениңиздерге биринчиден чоң рахмат. Экинчиден, ушул карынын баары ырысы бар дейт. Канчалык карыларды сыйласа, ошончолук адам баласы сооптогот. Бизди жоктоп келгениңиздер үчүн чоң чоң ыраазычылык билдиребиз. Элдин атынан, ушулардын атынан мен ыраазычылык билдирем. Мына иштеп аткан балдар, баарыңыздарга ыраазычылык. Баарыбыз, баарыңар биз үчүн деп келдиңер. Ушу биз үчүн деп келгениңиздер үчүн ыраазычылык чоң. Бактылуу балдар болгула, жаштар. Сиздер бактылуу үй бүлөнүн ээси болуңуздар и ушундай изги иштерди жасап жүрө беришиңиздерге мен тилектешмин. Амин.